Журнал официально текшериш керек. Бул журналга ким жооптуу, ким жүргүзөт бул журналды? Жок да. Ошол 26сы, сен кубик алдыңбы, эмне добавка коштуң, кайсы маркадагы бетон, осадка конуса жасатышың керек болчу да, температура, плотность. Бул жака эмне фиксировать эткен жоксуң? Сыртта турат же бул чыккандарбы уже? Август эмнеге баскан эмессиңер? Паспорт качества беришиңер керек да силер монун результаты менен. Мына, эчтеке жок, мына осадка конуса, бир дагы осадка конуса жок, плотность жок. Плотность эмне, плотностьту кылбайсыңар? Оорубу ошол плотность? Келгендеги максатыбыз, биринчи проба алгандан мурда мыйзам боюнча биз анализ состояния производства жасашыбыз керек. Экөө кое берет. Анда 0,10 песок эмес, бул 0,5 эмес, бул 0,10 болуп турбайбы? Жок, 0,5 эмес, 0,10. Бул дорожный материал болуп атпайбы? Бетонго кошосуңар муну. Мелкий ивановский песок, мунун документи жок. Ооба, жакшы. Температурный датчигибиз. Муну жазып илип алыпсыңар, бирок эч ким кылбайт экен да, аткарбайт экен да. Жазылып турабы документ о качестве бериш керек деген? Сурайбы, сурабайбы? Чоң компаниябы, кичинекей компаниябы, частникпи, айырмасы жок, сен баарына беришиң керек.